Эй, кызым, эй, молодец, идиш жууп атасыңбы? Молодец. Ооба, апа, жууп атам. Сен менен бир сүйлөшөйүн дедим эле. Мына, буюрса, окууңду да аяктап калдың, 3 ай эле калды. Эмнеге тапшырайын деп атасың? Мындай ойлоруң барбы? Буюрса, биз деген врачка окутайын деп атабыз сени. Ошол жакта тайэжең бар эле. Тайэжеңе кичине арзандатып окуйсуң Жок, да, э? апа. Мен деген врачка окубайм. Врачка окугум келбейт менин. Мен деген мурдатан бери кыялым бар. Стюардессага окугум келет. Мурдатан бери асманда учкум келет. Каякта стюардесса? Стюардессада сендей кыздар окучу эле. Врач болосуң, же мугалимге тапшырасың. Врач болбосоң, анда кызсыңбы? Кыздай болуп күйөө тий. Нары буну окубайм деп. Окубасаң, окубай эле кой. Алда Айнаштын баласы соп-сонун эле жүрөт, ошого эле берип коем. Асанга. Келечегин жакшылап ойлон. Мен эмне кылам? Кантип кыялдарыма жетем? Жок, мен кыялдарыма жетишим керек. Кыялдарыма жеткенде гана ийгиликтерге жетем. Ошондо гана апам мага ишениши мүмкүн. Мен буюрса окуумду бүтүп, окууга тапшырышым керек.